Темиралы Райымқұлов Тоғызтора райондық су чарба башқармалығының мұрабы. Ал Қаратала каналындағы суыны қалыс бөліштіруге милдетті. Аталған объект негізінен 720 гектардағы өсімдіктерді нымдуулық менен камсыз кылышы керек. Бирок эскилиги чак жеткендиги аскелгенсип, жаратылыштын аргандай кысыктардан жаппа чеккендигинен 325 гектарга өп жап жетет. Биздин элге белек болуп Союздан калып курулуп кеткен канал. Кээ бир жерлерин сел алып, жер көчкү жүргүндөн жер көчкүлөр алып, ошол элдин күчү менен кээ бири куралып, кээ бир жери куралбай эскилиги жет. Элге толук кандуу суу жетиши кыйынчылыкты туудуруп атат эскилигинен. Статистикалык маалыматтарга көз чаптырсак, сөз болуп жаткан аймактагы жалпы узундугу 74 чакырым каналдан 2192 гектар жер суу ичет. Ал эми Айыл чарба министрлигинин алдындагы суу ресурстары кызматынын акыркы буйруктарына ылайык буга чейин суу пайдалануучулар ассоциацияларына таандык 2584 гектар аянт Тоғызтора райондук суу чарба башкармалыгынын карамагына өткөрүлгөн. Натыйжада иш көлөмү көбөйүп, дээрлик бардык ирригация түйүндөрүн жаңыртуу зарылдыгы жаралган. Ушундан уламбы өткөн кылымдын 30-жылдарында чабылган Өрнөк каналын калыбына келтирүү жумуштары колго алынды. Азыркы биздин жумушубуз землянка даярдоо бетонго. Жердин калыбы өтө начар болгондон таштар өтө көп. Бул өтө кооптуу участок экен. Бул жакта мурун жасалган каналдан жарып өткөн экен, айылды каптап кеткен экен. Ошондой жерлерин бүтөп, бул жагы өтө эң кооптуу жерин бизге тапшырышты. 2 айдын ичинде биз уже объектти тапшырып беребиз. Техника жетиштүүбү? Техника жетиштүү, экскаватор, КАМАЗдар, хоолор жетишип атат. Бардыгы бизде жакшы. Анткенмен мындай жигерлүү аракеттерге карабастан алыскы өрөндүн суу чарба жана ирригация түйүндөрүндөгү жабдууларды кубаттууларына алмаштыргандан тышкары жаңы объекттер менен толуктоо талап кылынат. Бүгүнкү дээре ушул маанилүү жагдайга көз жумулуп келгендиктен жүздөгөн гектардын дыңы бузулбай суу баскан аянттар абдан эле аз. Ошого жараша жыйналып алынган түшүм да кең кесири жете бербейт. Маселен, мөңгүлөрдөн агып түшкөн дайралар жана ар кандай булактар арбын болсо да, быдыр, бысыр дээрлик жок кесе. Жергиликтер буларды өз күчтөрү жана каражаттары менен куралы дешсе, Тоғызтора райондук суу чарба башкармалыгына бир жылга бөлүнгөн 15 миллион сом оңдоп түзөө жумуштарынан ашпайт. Eski БСР бар, бүгүнкү күндө ал долбоору бүткөрүлүп 19 миллион болду. Бирок муну баланска алуу азыр биздин суу ресурстары кызматынын астында турат, тийиштүү документтер даярдалып, буюрса ал дагы бүтүп калса аны дагы биз баланска алып ишти баштайбыз. Тоғызтора району чындыгында тоолуу район болгондуктан чындыгында ирригациядан биз аябай эле кыйналып келгенбиз. Буюрса мынакей жогорку бийлик президент тараптан, өкмөт башчылык тараптан акча каражаттары ирригация тарабына жакшы бөлүнүп берип, буюрса мына каналдар, ички чарба каналдар баланска алып, мына буюрса иштер алгылыктуу жүрө баштады. Калыстык иретинде Тоғызторолук ирригаторлор дыйкандарды сулары менен камсыздоодо үзгүлткө жол беришпегендиктерин айта кетүү абзел. Мунун натыйжасында райондо учурда 1-сугат толугу менен аяктап, айыл чарба өсүмдүктөрүнүн өнүмү мыкты. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Тоғызтора району.